Ата, жакында 9-май, Жеңиш майрамыңыз келатат да, э? А, 9-май деген чоң майрам да, улуу күн да. Жеңиш майрамы келатат, буюрса, күркүрөп. Ошондо эмне болуп согуш башталган? Немистер өздөрү тийишти беле? Ой, ошолор баштаган да согушту. Гитлер деген ач көз бүт Европаны басып алып, дагы тойбой, ач көздөнүп, анан Советтер Союзуна кол салган да бул акмак фашист. Гитлер деген эмне болгон, байке эле? Гитлер деген эмне байке эле дейсиң да? Байке болбой кара жерге келсин ошол. Ал деген бүт Германияны, немистерди башкарган акмак болгон. Байке деп аны. Жок, анан бизди ким башкарды эле? Биздиби? Бизди Сталин байкең башкарган. Бирок Сталин кыйын киши эле да, кыйын киши эле. Таңгыр ушундай ачуусу келип, жини келип турат аңгыр. Анан немистерди кырды го, чиркин, кырды, эч кимисин калтырбай туруп кырды да таңгыр. Ошон үчүн анан Жеңиш майрамы болуп атпайбы. Ата, эгерде немистерди кырып салган болсо, Германияда азыр ким жашайт? Германиядабы? Германияда азыр Текебаев менен Мерген турган жашайт.